Достор, кызыл китеби менен үч участок тандамайга чыгып жатат. Бишкек шаарында, Новопавловкада. Эгер 2Х менен келе турган болсоңуздар, Комсомольская көчөсү 204, навигатор менен келе турган болсоңуздар, Колхозная 1Б дарегине келесиздер. Газ, суу, свети бар, канализация буюрса эки көчө арыга келген, бул тарабына буюрса жакынкы убакыттарда келип калат. Айланасында үч мектеп бар, чоң трассага, Заря базарына 500 метр аралык. Тагыраагы, Заря базарынын өйдө тарабында жайгашкан. Мына бул тарабы бир участок, ушул 3 сотых, 3,1 сотых да. Ал эми бул тарабында ушул эки сатыла турган участок, булар 3,5 сотухтан. Кызыл китептери менин колумда турат, ээси менен байланышасыздар, баалашасыздар. Жаккан болсо, сатып алып, документин атыңыздарга өткөрүп, курулушту баштасаңыздар болот. Ээси менен сүйлөшөсүздөр. Көчөсү дагы асфальт, мынакей, көрсөтүп койсоңуздар болот. Газ тартылып келген, көчөлөрү асфальт. Ошо ылдый тарабында бир 300 метр аралыкта түз эле барсаңыздар, Советская көчөсүнө чыгасыздар. Советская көчөсү, тагыраагы, бул Ден Сяопинанын өйдө тарабындагы параллелдик асфальт жаңы көчө кенен. Тагыраагы, бул дарекке келем десеңиздер, батыш тарабы Корсаковых. Мына, оң тарапты көрсөңүздөр болот. Бул жагында ушул эки кабаттуу үйдүн ары тарабында ушу Корсаков көчөсүнө чыгат. Күн чыгыш тарабы болсо Свердлова көчөсү. Мына, ортолуктан эле Комсомольская менен же болбосо Колхозная менен түз чыгып келесиздер да, бир көчөнүн эле эки аты бар. Уландысы Комсомольская, ылдый тарабы Колхозная болуп калат. Тагыраагы, Заря базарынын центринен, светофордон, базардын жанынан эле Свердлова менен өйдөгө бурулуп, 300 метрден кийин Советская көчөсү келет. Андан оңго бурулуп эле, кайрадан солго ушул Колхозная көчөсүнө кирсеңиздер, 300 метр аралыкта ушул сатыла турган үч участок жайгашкан. Бааларын айтып өтөйүн. Баалары, туугандар, тандамайга 37 000 доллардан кеми бар. 37 000 доллар 3,5 сотых, 37 000 доллар экинчи 3,5 сотых, 37 000 доллар бул жагы 3,1 сотых. Каалаганыңызды тандап аласыз. Көчө ушул ортолуктан болот, 4,5 метрлик ширина менен көчө, проход. Түз эле ошо ылдыйдан, Советскаядан бурулуп, өйдө түз чыгып эле, дарбазадан кирип кетесиздер. Мына ушул участоктор кызыл китептери менин колумда, ээси тарса турса атыңыздарга өткөрүп берет. Бул Бишкек шаарынын учетуна карайт. Новопавловканын эки мектеби жакын: 118- гимназия, Новопавловка орто мектеби. Түз ылдыйда ушул 500 метр түшсөңүздөр, чоң трассанын боюнда, кааласаңыздар Заря базары, кааласаңыздар банк, кааласаңыздар маршруттук транспорт, кааласаңыздар эки мектеп, кааласаңыздар Заря базарынын артында эле, мынабу Советскаянын жанында мамлекеттик чоң балдар бакчасы дагы бар. А өйдө тарабы Ала Тоонун мектебине деле барсаңыздар болот. Кааласаңыздар Свердлова менен, кааласаңыздар бул тарабы ушу Корсаковых менен түз эле чыксаңыздар, ушу мектептин өзүнө барасыздар да. Ыңгайлуу локацияда, газ, суу, свети бар, канализация буюрса жакынкы убакыттарда келет. Ушул үч кызыл китеби менин колумда. Тандап ала бересиздер. 37 000 доллардан кеми бар. Биз кызматта болдук.